Бүгүнкү бизнес студиябыздын коногу Орто Азияга белгилүү дин аалымы Чубак Ажы Жалиловдун шакирти, жардамчысы Улан Давлеткулов болмокчу. Ал аалымдын өзгөлөр билбеген сырлары, өзгөчөлүктөрү тууралуу кененирээк эскерип айтып берди. Алгач өзүңүз тууралуу айтып берсеңиз. Биздин атыбыз Улан, фамилиябыз Давлеткулов. Биз Чүй областына караштуу Москва районундагы Заря айылында төрөлүп өскөнбүз. Өзүбүз Найлыстагы эле мектепти бүткөнбүз. Мектепти бүткөндөн кийин биз аскер кызматына кеттик. Аскер кызматына кеткенден кийин биз ошол убакта сырттан окуу бөлүмүнө азыр КАУ Кыргыз агрардык университетте. Бирок биздин максатыбыз башында эле биз мектепте окуп жүргөндө эле ушу журналистиканын ичинен ушул видео тартып мындай режиссурага өтө кызыкчык башынан эле. Андан кийин куралдуу күчтөрдүн катарында кызмат өтөгөндөн кийин кайра контракттык негизде 5 жылдай иштедик. 5 эмес 6 жылдай иштедик. 2 контрактты бүтүрдүк. Борбордук аппаратта, коргоо министринин борбордук аппаратында эмгектендик. Көз өткөн күнү көрүштүңүз беле? Устаз ошол күнү өткөн күнү эле биз ошол күнү эле жолукканбыз негизи. Ошол күнү эле жолугуп биз жана бир досуна статья жазып атканда байланышып турган болчук да. Муну жазып атам деп анан устаз статьяны жазып, мен публикация кылмакмын. Күтүп атам, анан кайра жаздым. 4-5 саат жазды да, анан акыркы сообщение Улан азыр жөнөтүп атам деп жөтөлүп анан жазды акыркы сообщение, анан үйгө барып жатып эс алалык деп атса, үйдө дагы жакындарыбыз ооруп, анда жубайыбыз да катуу ооруп аткан болчу ошол убакта. Негизи эле көп катуу болдук ошол убакта. Анан түндө эле ошо 12:00 өткөндө балдар чалып калышты, устазды больницага алып кетти деп. Анан барсак эле ошондой окуя болду. Аллах тааланын тагдырына баш ийебиз. Анткени устаз ошо сабактарынан да айтып калчу да, эгерде пендеге алдыдагы жамандык күтүп турса, азыр өтүп кеткени жакшы депчи. Анан ошол устаздын өзүнүн айтканын эстеп алып дедик да. Анткени устаздын дуасы бар эле го: о Аллахым, шерменде кылба депчи. Анан көп адамдар күлүп тамашалап айтчы, коюңузчу дейт, кемпирлерде болбой дейт, каякта бир дубаны айтасыз депчи. Жок, ошол дубаны эң көп айтчы да. Анан кийинки сабактарында да айтты да ошол. Адамдын алдында эгерде тагдырында бир чоң бир нерсе күтүп атса, анын ошол нерсе адамга зыян бере турган болсо, анда адамдын эрте эле өтүп кете бергени жакшы деген ошол сабактан өткөнү ошо кийин монтаждатып угуп атам да ошону. Анан Аллах тааланын тагдырына баарыбыз баш ийебиз. Бирок эмнегедир устаз бизди ушунча тарбиялаптыр. Устаз менен коштошуп атканда деле мындай кайра бат эле жолуга тургандай эле менде сезим болуп атат да. Анткени негизи эле баарыбыз кайра аякка кайтуучубуз такыретке. Кантип, кайсы жерден таанышып калгансыздар? Устаз менен таанышуубуз өтө кызыктуу болгон. Биз негизи устаз менен таанышканга чейин эле Насаат медиа порталы негизи эле бар болчу. Биз өзүбүзчө жеке достор менен биригип көптөгөн проектилерди ишке ашырып келчик. Ошол проектилердин бири Ыймандуу келечек деген бир проектти ишке ашырып, биздин өз айылыбызда ошол балдарды канткенде мындай ыйманга багыттап, мындай ата энесине кылган мамилеси, окуусуна болгон мамилеси, коомдогу башка адамдарга кылган мамилеси канткенде мындай түзөлсүн деп биз бир проект ойлоп чыгып, Ыймандуу келечек деп ошону түзгөндөн кийин анан устаз менен таанышканбыз да. Устаз менен устаздын сабагына келип эң биринчи келгенибизде көз үстөн жаш аккан. Анткени сабакка келсек сыртта чоң чоңдогон жыптар турган, кымбат баалуу машинелер турган, анан сабактын ичине кирсек, мен өзүм призма менен карадым да, кирсек устаз сабак берип атат, абдан сонун сабак болду. Бирок тилекке каршы ал сабак тартылып атыптыр да видео камерага. Анан өзүмө суроо бердим, ал 2012 же 2013 болчу, 2013 болчу. Анан өзүмө суроо бердим, эмнеге бул сабак тартылбай жатат десем, мындай эч ким аракет кылбаптыр да ал учурда, мындай жигердүү аракет кылбаптыр. Анан биз ошондон баштап аракеттин эметип анан устаз менен тааныштык. Устаз менен Данияр Чормошов деген, азыр Муслим биз проектисинин негиздөөчүсү Данияр Чормошов байкебиз менен анда чогуу иштечүбүз. Муслим биздин ошо башкы директор, ошо биз менен тааныштырган устаз менен. Устаз менен таанышып жеке жазуу иретинде сүйлөшүп атып, анан көптөгөн жакшы нерселерди пландап, анан акырын акырындап ишке ашты. Аалымдай сабак өтчү шакирттери барбы? Устаз өткөндөн кийин бул суроону өтө көп беришти негизи. Анан
Ова Кудайым буйруса устасындагы көптөгөн шакирттери бар. Анан вакыт сааты чыккандан кийин бардык нерсе мындай анык болуп көргөзүлөт экен. Азырынча Калысбек Заманбеков, устаз Калысбек Заманбеков азырынча Египетте окуусун эмеде болот, бирок ошого карабастан биз онлайн түрүндө сабактарын алып бергенге аракет кылып атабыз. Азыр элге, калың элге ошол жүйөлүү суроолоруна жооп берип атат. А мындан ары дагы Кудайым буйруса устасындагы башка шакирттер менен дагы биз кызматташып, биздин өзүбүздүн ушунча жылдык топтогон опытубуз менен бөлүшкөнгө биз даярбыз. Негизи ошону пландалууда негизи эле. Анан сабактардан тышкары дагы кызыктуу проектилер чыгат жакында Кудайым буйруса. Сиз жанында көп жүрчү экенсиз. Эмнелерди көп айтчу? Көп президенттер, мисалы үчүн Американын мындай салты бар да. Президенттердин салты бар, өзүнчө мемуар жазат го. Анан устаз дагы ошондой кызыкчу негизи. Мен кийин мемуар жазам го деп чынан. Мен өзүнчө ошол ой келип атат. Устаз менен болгон окуялардын баарын мындай контролдоп, тескеп туруп бир китепке чүрөйүн деп атам негизи. Анткени устаз менен болгон өтө көп окуялар бар, кызыктуу окуялар, эл билбеген окуялар бар. Анан көбүнчө эмнеге кыжалат болчу устаз? Ушул элге кызмат кылып калайын деп шашып жашачы да. Шашып жашачы. Анан өткөндө эле достор менен отуруп сүйлөшүп атып, устаз дестип атып мындай таң калчумун да. Чарчачу эмес устазчы. Мындай канча сапарга бардык, перелеттер болот, тий өлкөдөн бул өлкөгө метебиз. Устаздын мындай чарчаганын көргөзчү да эмес да. Мындай чыйыр жүрчү да. Анан эң негизги элди ушул руханий агартуу багытында ушул аракетим кылып калайын, элге мындай эмгек кылып калалык, элди ушул караңгылыктан ушул акыйкаттын нурун алып келели деп көп аракет кылчу. Анан өмүрүнүн акырында ушул көп айтып калды эме деп. Адамдар алган илимине амал кылса болот эле деп ошол сөздү көп айтып калды да. Анткени илим алынат экен, бирок амал кылыш дагы ал башка нерсе экен да. Ошого көп айтчу устаз. Адамдагы кайсы сапатты көбүрөөк баалачу? Бир жолу бизге мындай биз кандайбыз эми? Жалпы адамдар бирөө бизге корс сүйлөп койсо же мындай капа кылып койсо, биз ага карама каршы тике туруп калып анан мындай кандай десем мындай жүрөгүбүз эметпей калат го, бирөө катуу сүйлөсө. Устаз кечиримдүү болчу да. Анан бир жолу бир адам келди да, мага өтө катуу сүйлөдү. Анан устаз эс алып аткан болчу анда. Анан өтө катуу сүйлөгөндө тиги адамга мен катуу сүйлөгөн жокмун, бирок кабыл албайт деп чыгарып койсом, устаз бияктан келатып туруп мени көрүп калып, жок улан кабыл алабыз деп турган кайра мындай өзү ооруп атса дагы, кыйналып атса дагы, кээде адамдын көңүлү үчүн өзүн курбандыкка чалчу да. Мен көп жерден ошону байкагам да. Өзү ооруп кыйналып атса дагы, адамдын көңүлү сынып калбасын деп, адамдын көңүлү устаз үчүн өйдө турчу да. Мындай устаз эмеге мындай адамдын социалдык абалына карачу эмес да. Социалдык адам эми абалына эмес, адам катары карачы да. Ал депутат болобу же бир чоң миллионер болобу же кандай болот, жок, адамдын адамгерчилигине карачы да. Ошол мен ошол нерседен кийин көрүп алып мен укмуш уялгам да устаздын ошо кичипейилдүүлүгүнө. Анан көп адамдардан угуп отурсак, ошо кичипейилдүүлүгү менен устаз адамдардын жүрөгүн ээлеп алыптыр да. Эл билбеген кандай өзгөчөлүктөрү бар эле? Тазалыкка өтө маани берчи. Тазалыкка өтө маани берчи. Тактыкка өтө маани берчи. Биз канча сапарга бардык, биз дагы эми аскер адам болгондуктан тактыкка үйрөнгөнбүз негизи, бирок устаздан ошону көргөндө мен абдан сүйүндүм да. Анткени аэропорт болобу, каякка сапарларга көп, мисалы үчүн 6 дедик, 6 устаз турган болот да ал жерде. Кечикпейт дагы, эрте да келбейт. Эрте келиши мүмкүн, бирок кечикпейт да. Такыр кечикчи эмес. Сөзүнө так болчу, сөзүнө жооп берчи, сөзүнө турчу. Бир нерсе айтса, ошол сөзүн аткарчу да. Анан акыйкат бузулуп аткан жерде мисалы үчүн ал кандай адам болот, бетин эле айтчу да. Мисалы үчүн кээ бир адам мындай жалтаңдап же мындай айланып туруп айтпай коет го, бирок акыйкат бузулган жерден адамдын бетин айтчы. Анан көптөгөн сапаттары бар. Ошол өткөн жана да айтып кеттим, кичипейилдүүлүк сапаты. Анан китепти көп окучу. Китепти көп окуп биз кандай десем, жакшы жагы дегенде кандай, жакшы сапаттар өтө көп да. Анан баарыбыз эми пендебиз. Ошо биздин мисалы үчүн китепке болгон сүйүүбүзгө, көбүрөөк болгон сүйүүбүзгө устаз чоң себепкер болду да. Анткени биз Санкт-Петербургга барганда мен ошол китепке кызыгып жүргөм, бирок
устаз окуп атканынан окуп мен мисалы үчүн ошондо бир китеп бүтүрүп келдим да. Жана Самурай Безмичаны ошондо Санкт-Петербургко барып устазды алды, анан мен алайын деп намыстан экөөсүн окуп келгем. Анан китепке болгон эмеси сүйүүсү чындап башкача болчу да. Мисалы үчүн Москвага баратсак бир китепти окуп бүтүп койчу, чоң эле китептерди. Даже элементарно 40 мүнөттү бошко урчусак, бошко баратканда да бир китеп алуучу. Китепке болгон эмеси аз уктачу, анан аз уктачу, китеп көп окуучу, анан дайым чыйрак жүрчү. Аалымдын үч бөлмөлүү китепканасы тууралуу да айта кетсеңиз. Биз умрага барганда устаз айтпадыбы, мая устаздын ошол жакшы жагы да. Умрага барганда устаз биз ошондо акча жагынан мисалы үчүн бир суммасын айтпай эле коеюн, көп эле акча. Ошол китепти биз тамак жебей, тамак жедик. Просто ошол жакчаны биз кукси жедик да. Кукси беркиндей простой тамак жедик устаз экөөбүз. Бирок элге ошол китеп алып барып, ошол китептен сабак берейин деп устаз тамагынан дагы экономит этип, биз ошондо умрада жүргөндө элдин баары ресторан жака бияка барышты, биз бирок устаз экөөбүз бир комнатада болдук да. Кадимкидей эле кукси жеп аттык устаз экөөбүздөн. Бирок Кыргызстанга биз 120 кило ошондо китеп алып келдик да. То есть ошол тамагынан дагы экономит этип, тамагынан да экономит этип ошол жактан китептерди алып келген да. Мен өзүм көргөн, сиз айткандай жана машинеси көптөгөн андай курбанчылык болгон. То есть устаз тиги Меккеден келгенде ал жактан көп нерседен экономит этип сарамжалдуу колдонуп акчаны, көп нерсени ошо китеп, устаз өзү айтчу да, китептер ушу менин байлыгым депчи. Анан устаздын библиотекасында кайталанбаган китептер да. Уникалдуу китептер бар аякта. Устаздын өмүрү кеткен ошо китептерди чогултканга. Анан мен ошондо укмуштан калгам да. Кээ бир адам эми мисалы үчүн эң негизгиси тамак деп, тамактан аябай эле деп тамак жейт го. Жок, устаз ошол өзүнүн жеп аткан тамагынан дагы сарамжалдуу акчаны колдонуп туруп, биз ошондо китеп алып келгенбиз да. Устаз тамашалап өзү айтчу да, китепти белекке берген акмак депчи. Анткени устаз көп учурда берчү эмес белекке китеп. Анткени атайын белеке деп келген китептер ал жана окшош китептер болчу, кыргызча китептер. Бирок адам эгерде маңдай тери менен ошол китепке канча деген убактысы, канча деген каражаты кетет, ал китептер да арзан китептер эмес да. Анан кеткенден кийин устаз оңой менен адамга белекке китеп берчү эмес, мен байкашымча. Китеп белек бериле турган китептер алар өзүнчө болчу. Кыргызча жана чоң-чоң китептер, эми исламий китептерди аларды берчү. Мындай өзүнүн китепканасынан китептерди бергенин дээрлик көргөнүм аз да. Балдарынын ичинен атасынын жолун жолдоочулары барбы? Ооба, албетте, устаздын үй бүлөсү менен катташып эле байланышып эле турабыз. Албетте. Убакыттан пайдаланып ошол Гүлнур жеңебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени устаздын ошо ысык суугунда көптөгөн жөлөк таяк болду. Ошол китептердин дагы айырда ошо жеңебиздин дагы үлүшү бар. Анткени чогуу чыккан ошол китептерди. Анан балдары боюнча устаз ошо кичи баласын эмечи, атын айтпай эле коеюн, кичи баласын ошо менин жолум жолдосо деп. Азыр ортончу баласы эмеде, Египетте окууда, азыр илимий окууда, жакында эле кетти. Анан улуу баласы дагы аракет кылып илим жатында жүрөт. Жакшы бала.